Hürmetli görüşlüler, kayradan biz sizlerge söz bergende stüdyobuzga kaytdık. Al emi biz kelgen meymandarıbız bar, biz sizlerge jogoruda Uçuşul kitep jaatında Firmaya kurun tura gürtüran uçuruz dep ayta ketkenbiz. Al emi azır uşu kitep boyunca ötkörgön dolborlor, iş çaralar turasına genenirek maalımat berebiz. Söz türdü, bizde ötüp jatkan dolborlor kitep dünyasına sayakatka çıkabız. Al üçün biz atayın zeylü meymandarıbızdı törübüzgö çakırgan bolçubuz. Darıo tanıştırıp ötöyün. Uçurda negizi ele agартуу иштерине эгеси Salmon koşup kele jatkan Komduk İşmer ağaybız, Akın, Jazuuchu, Nurjigit Kadırbekov ağaybız bizde meymanda. Jana şonda ele bardygybyz ele abdan jakşı bilgen bir adamdan bir kitep dolborunun uyuşturuucusu, dagy da bolsa köptögön dolborlordun uyuşturuusu Tabyldy Muratbekov. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар менен. Силер менен таң эрте көрүшүп жатканыбызга кубанычтабыз. Куш келиптирсиздер. Biz dağı, rahmat. Anan, biz en algach ele, mına oşul azırkı uçurda ötüp jatkan kitep toy atalışındagı dolbor tuuraluu sözü üstü maегибизди баштасак деп турабыз. Анткени аты эле өзгөчө экен, аты эле адамды тартып турат экен, китеп той. Эми кыргызда эмне көп? Той көп, сүннөт той, үйлөнүү той, мурда бир эле той болот эле. Азыр эми кыз узаты өзүнчө болуп кетти. Анан кийин эми тойлор эле көбөйүп кетти, ошонун бардыгы ресторанда. Эми барсаң биле салдың ардын мал басын, аркың арды бала басын деген эле сөздөр. Кармашка колуңар ажырабасын, той той кулансын, эмки жылы жентек тойго келели. Анан окшош эле сөздөр. Даңгыраган музыка, бий, конкурстар. Бирок мындай акылга деле, жан дүйнөгө деле анча пайдасы жок болуп баратат ашан айтайын. Убакыт ысырап болуп анан ошо эми акыл жаштан деп коет, асыл таштан деп коет. Анан ушул бир китеп той уюштуралы деп ага чейин бир той эле долбоорлорду уюштурган. Мисалы кечээ Табылда дагы улады окшойт. Ала тоодо пикетин эмес китептин аянты кылабыз деген китепке Ала тоо деп башташкан. Анан бир адамдан бир китеп деп ал эми Кыргызстанда дүңгүрөдү. Андан бери мисалы Ысык Көлдө жана Уран маселеси көтөрүлдү, ал деле унутулду. Митинг болду, бул деле унутулду, революция болду, ал деле унутулду. Бирок ушул долбоор келатат да, Кудайга шүгүр. Анан ушинтип отуруп баягы биздин ушул балдардын бир жакшы жери токтоп калган жок да, дагы деле топтолуп алып эмне кылсак деп кеңешип кескен бармак оорубайт да. Анан ушу бирде китеп той деп демилге көтөрүштү. Анан Табылды да жакшыраак билет болуш керек. Айпери беле биринчи Айгерим. Айгерим э? Айгерим деген ушу бир адамдан бир китептин китепке кыздардын бири аябай активдүү. Анан ушинтип отуруп той уюштурушту, кадимки эле элестетип көрүм. Бунун кире турган билети дагы китеп, анан кирип алып ала турган да китеп, бере турган белегиң да китеп, мактай турган да китеп. Негизи баягы юбилярды мактайсың го тойдо. Жакшы киши, анан антип койгон, кыйратып койгон, анан жакшы кудалар, бул биздин кыз укмуш, биздин жигит укмуш деп бул жерде китеп мактап, китепти кызыктырып, анан кадимки деле билет сатылат. Анан ушул жерде ырчылар келип ырдап кетип атат. Данышман агайларыбыз келип сүйлөп кетип атат, аалымдарыбыз. Анан өздөрүнүн программалары бар, оюндары бар. Айтор ушунчалык бир аншлаг менен өтүп, анан Ошто болду, эми Ошто бир 400 билет болуш керек эле, эми 1000дей адам келип турго. Жыг жыйма. Отургандардан тургандар көп. Анан Жалалабад азыраак болот экен десек, Жалалабад деле ушундай болду. Баткенге барганда аябай таасирлендик. Сен бардың барбы анда? Баткенге барбадым. Бара албай калдың э? Баягы эки жакта балкондордон бир адамдар мындай жыг жыйма да, мындай төгүлүп кетчүдөй болуп турат да. Ушунчалык талап бар экен. Кечээ жакында эле Нарында өттү. Аякка да бара албай калдың э? Нарынга. Ошентип отуруп эми райондор да кызыга баштады. Анан эми Табылды дагы жакшыраак айтып берет, анткени булар биз эми баягы барып келип эле конок болуп жүрөбүз, булар түздөн суюштургандар да. Табылды айтып берер калган. Аха, Табылды келиңиз. Негизинен Нуржит агай кененирээк эле маалымат берди. Бул баягы эң биринчи коомду өзүбүздү кантип китеп окууга чакыра алабыз деген бир жакшы ниет болгон убагында 2019 жылдын башында ошо бир адамдан бир китеп деген долбоор старт алып Нарындын кош тобу деген айылында. Анан ошонун аркасы менен баягы жакшылыкты жакшылык коштойт болуп жандайт болуп көптөгөн идеялар кетти. Айтып өткөндөй эле жана китепке Ала тоо деген долбоорубуз болду. Анан кийин ошого жараша эле региондордо китепке Ош, китепке Нарын, китепке Көл деп уланып кетти. Анан дагы ошо волонтерлорубуздун бири ушу келе эле той уюштурабыз, тойдун форматын өзгөртөбүз деген бир чакырык менен китеп той деген болгон. Ошол бүгүнкү күндө дээрлик облустардын баардыгында өтүп бүттү. Саналуу бир экөөсүндө гана калды. Акыркысы ушу Нарында болду. Андан кийин азыр жакын арада биз Таласка даярдамак учурубуз. Июль айынын 8-инде буюрса. Негизгиси ушул баягы элди жакшылыкка чакыруу, китепти пропагандалоо, анан ошол эле менен бирге баягы коомдогу негативдерди биз баягы жакшыны айтып же жаманды айтпай жой деген нерсе барго,
ушул урам менен ушул иштерди биз мындай позитив тартуласак деген бир жакшы ниеттен иштер болот да. Эң сонун. Анан китеп той, өзүңүз айтып кеткендей, кадимки деле той, бирок китеп дүйнөсүнө барабыз деп айтып калдыңыз. Анын ичинде дагы эмнелер болот? Аябай кызык болот. Ал чоң ресторандар да өтөт экен. Кимдер барып, ал китептер дүйнөсүнө барабыз, анан китептердин ачылышы болобу ал жакта. Ошонун ичиндеги окуяларды айтып берсеңиз арай. Акын жазуучулар. Той, той деген даамы жок болбойт да. Ал жерде даамы дагы бар. Бирок эми бизде негизи алдыга даам коюп алып, анан тойдо отурат эмес, бал жерде дегенде баарлашуу, анан ортодо бир эс алуу болот. Ошо жерде анан адамдар столдордо жана швед столу деп коет. Анча-мынча сыйлуу конокторду кадимкидей эле отургузат. Анан жанагындай устукан тартылбайт. Чыгашы көп эмес, чыгым көп эмес, ысырап көп эмес да. Мындай идеалдуу той да. Той деген ушундай бир той деген билесизби? Өзү тойгозу деген сөздөн алынган. Эми тойлордо негизи баягы бечараларды, карып мискиндерди, муктаждарды тойгозгон дагы жакшыраак да. Бизде курсагы токтор барып, дагы бир тойдон келген, ошон үчүн тойдун кадыры кетип атат да. А бул деле чындап той да, анткени руханий жактан тойгозуп атпайбы? Интеллектуалдык жактан тойгозуп атат. Ушул тойго баргандан кийин балдар кадимкидей өзгөрүп атат. Анан программалар бар, кээде ушундай бир оюндар бар, кээде бир китеп конкурсун кылат да, ошонун жыйынтыгы боюнча кылат. Экиден бир иш. Жанагы сыйлагандарды ошол жерде сыйлап коет, биринчи экинчи орунду алгандар сүрприз болуп, анан кээде чакыртпай деле бир залкар адамдар барып калат экен. Өткөндө Жалал абадта бир эже чыгып аябай жакшы сүйлөдү да, аябай жакшы сүйлөдү, мындай бир эргип төгүлүп, мен жүрөгүмдөн операция болдум эле, мен кайра жашоом башталды, силерди көрүп үмүт пайда болду деп. Бирок көп өтпөй көз өтүп кетти. Жаркын Суран кыз деген эжекебиз бар эле го, ошол барыптыр да. Эми жаштар тааныбай калыптыр, анан микрофонду берип Нуржигит мен жөнүндө айтып койчу деди да. Анан өзүңдү тааны дегендей, мындай биздин журналисттерди, калемкерлерди, ошондой бир коомдук ишмерлерди таанып жүрүшүбүз керек экен. Жаш балдар тааныган жок да. Анан ушундай бир сонун сүйлөдү. Анан бир идеяны айтты, табылды. Ушуну азыр элдин алдында дагы баштап коелу. Телефонсуз Кыргызстан деген баштабасак болбойт да. Анткени телефонсуз Кыргызстан эми карасаңыз баардыгыбыз эле телефонго чөгүп кетпедик моментипче. Бул бул руханий бир кризистин, социалдык жардылыктын белгиси да. Мисалы чыгыш батышка барсаң, Япония болобу, эле Корея болобу, же Америка, Европабы, жаштары мынтип отурбайт. Алар метродо кетип атып китеп окушат. Мен өткөн жылы жана Кара Кой деген жайлоодо болдум. Ошол жакта америкалыктар жүрдү, мектеп окуучулар келиптир, анан студенттер экен. Бир да жыл сотка карганын көргөн жокмун да. Же күндөлүк жазат, же китеп окуйт, же баарлашат, же табиятты иликтеп келишет. Анан ойлодум да, ушу америкалыктар дагы бизде акча жокпу, бизде кымбат телефон алган күчүлүгү жокпу депчи. Көрдүңүз бе, ошон үчүн телефонсуз Кыргызстан жакшы маанайда да. Анткени өткөндө табылды, Бакай болуп жакшы бир жерге барып келдик, Эрлан барбай калды окшойт. Анан ошол жерде кайсы талдысуу деген айыл беле, талдысуу түптүн талдысуусунда аябай бир жакшы сөз турат да, мындай телефон кесел кылат дейт, китеп көсөм болот дегенчи. Айтор ошондой бир идеялар пайда болуп калат. Надырбек Алымбеков аксакалыбыз барып келди, Мамбет Асан устаз деген аалымыз барып берди, Идрис Айтыбаев барып калат кээде. Иши кылып эми укмуш, ар биринин сөзү бир атан төгөтөр алгыс эле алтын да. Мен ал жака барып угуп келгим келет. Анан жаш балдардын да тажрыйбасы көбөйүп, сонун сонун сөздөр сүйлөйт да, акыл жаштан деп коет. Баягы китеп жазган жаш балдар бар, жанагы дүйнөнү багындырган кедейлер жазган ким эле? Жана Памирден келген Тургунбай деген жигит, анан Көркөмө кулат, эми укмуш да башталып, кээде бийликтегилерди билесиз го, сүйлөп коюп кетип калат. Аягына чейин оозун ачып отуруп калышат да, мындай кеткиси келбейчи. Мэрлер, губернатор да, ал дүйнө болот да. Ошон үчүн бул укмуш нерсе. Анан табылды, сен да айтып берчи, анча мынча мен балким айта албаган жерлер болсо. Жаштардын кызыгуусу көп. Ооба, кызыгуусу да. Негизи эле баягы айтып коет го, кайсы бир мамлекеттин келечегин көргүң келсе жаштарына кара депчи. Анан биз көп учурда жооп бербей атабыз да, кандай жаштарга караш керек экенин. Бул албетте билимдүү, бир максаты бийик, мындай жүрөгүндө мекен деген сезими бар, күчтүү жаштарга таяныш керек, ошолорго караш керек экен да. Анан биз деле ошо эртеңки жаркын келечегибизди, мындай келечегибиз жаркын болушун кыялданабыз, элестетебиз, ошого аракет кылабыз да. Анан могу кылып аткан иштер деле, мисалы бир эл аралык уюмдардан келип грант берип ушул ишти кылып койгула деп каражат бөлбөй эле, же мамлекеттик бир программа менен келбей эле эмес, бул азыркы кыргыз жаштарынын өзүнүн келечеги үчүн кошуп аткан эле салымы. Мисалы бүгүнкү күндө бир адамдан бир китеп долбоор аркылуу бүгүн 200 ашык жерде китепкана жаңыланды.
Bu akçalay sanayi gelse bir 30-40 milyondun aralığında sunmada. Kança 100 minden aşık kitaplar çetti de. Oşun bunun bağırın kılganında şu bugünkü yüzde özünde de yaşlarımız. Ayılda okuçular, misal, bayağı kitap kanı açabız hep ayılda başlalganda, misal, bir ayılda. Ayılda okuçular bayağı da çelektirde götürü olup, plakatlarda götürü olup, bayağı şaylıda bülten salgan emeler var mı? Urnalar. Oşularda götürü olup, ayılda gıdır şatkadım güleyle. Aylık kitap kanı özümüz salın koşumuz. Eski kitap, can kitap, 10 son bu, 100 son bu, deyip şey. Anan o şey, ayıldağılar salın koşut, şardağılar salın koşut, çetelköydeler salın koşut, ayıldarda bir son kitap kanı arzalanır. Anan eğer de şu kitap kanılarda ile misalı, жакшы программа менен мисалы элдер алып уюндардан салса болот да, аштырсак болот эле. Бирок элдин өзүнүн салымы болбосо жаштар үчүн, ошол айыл тургундары үчүн кадыр болбой калат экен. Ушул иштерди мисалы айылдын жаштары өзүлөрү кылгандыктан, окуучулар өзүнүн кылган, китепканага каттагандар көп болот да. Анан көпчүлүк сурашы мүмкүн, китепкана ачылып атат, окуп атабы депчи. Окуп атат, натыйжасы да ошого жараша болот. Мисалы көп эле айылдарда болдук, мисалы былтыркы жылдын эсебинен Кыргызстан боюнча ОРТ-дан эң жогорку балды биринчи жолу Кыргызстандар кандай те четки тоодогу айылдардын бири алды да. Бул Алай районунун Кабылонкөл деген айылынан чыкты. Ошол айылга биз былтыр ошо китепкана ачканга барганбыз. Ошо китепкана ачкыда эң активдүү катышкан, эң китеп көп чогулткан жана эң көп китеп окуган окуучу ошол окуучу республикадан алды. Мындай мисалдар көп. Мисалы ошо долбоор башталган Коштөбө айылы Актала районунун. Мурда билим деңгээли жагынан район боюнча канчада экен билем, бирок артта болчу да. Бирок баягы айылдын деңгээли, айылдын жаштары өзгөргөндөн кийин райондон бирге чыкты, район болсо облусттан бирге чыкты. Республикалык олимпиадага чейин келип жатат, алтын тамганын жеңгендери болуп атат. Мындай натыйжалар аябай сүйүндүрөт да. Ошол менен бирге эле баягы китеп той аркылуу мисалы аябай жакшы иштер жайылып атат. Мисалы бүгүнкү күндө бизде чоң көйгөй мындай өзүбүздүн залкарларды тааныбай калганбыз да. Акын жазуучуларыбызды, мындай даанышман инсандарыбызды, жакшы сөздөргө суусап калганбыз, рухтарыбыз ачык болуп калганда, ошол жер аркылуу мисалы көптөгөн акын жазуучулар өзүлөрүнүн ырларын таанытып атышат, чыгармаларын презентация кылып атышат. Ошон менен бирге мындай эл арасында бир позитивдүү маанай жаралат да, келечекке болгон үмүт. Анан буюрса бул иштер улана берет. Сөзсүз түрдө. Анан ошол эле учурда кайрымдуулук фон баягы бир жакшы иш уланып башталып кетсе аны жаштардын өзгөчөлүгү баягы креативдүүлүк бар да идеяларга бай болот экен да келип эле мындай кылабыз келип эле тигиндей кылабыз деп атып мындай көптөгөн иштер башталды ошол эле бир адамдан бир китеп долбоорун уюштуруучулары багыт деген кайрымдуулук фонд деп расмий түрдө катталат бирок ушундай уюм түзүшүп дагы азыркы күндө балдар үйлөрүнө бүгүнкү күндө бир канча балдар үйүндө китепканасын жаңылап беришти, ошол үчүн конкурстарды кылышты. Мисалы кече гана Токмокто балдар үйүнө барышып, ошол жакта китеп конкурсу уюштурушуп, жеңүүчүлөргө телефон, баягы кызыктыруучу билеттерди тапшырып беришти да. Анан мен таң калдырган нерсе кыргыз тилинде болгон конкурска орус кыз жеңүүчү болуп чыкты. Ушундай сонун окуялар бар. Анан мен бирге буюрса дагы бир маалымат катары айтып кое турган болсок, китепке алатоо деген баягы жылда уюштуруп жаткан акциябызды кайрадан баштадык буюрса мунусунда чындап катуу киришели деп атабыз себеби мурда жакшы ниет болгон пикеттин эмес китептин аянты кылабыз деп эми пикеттерге жеткизбей элдин аң сезимин өзгөртүүгө жакшы иштер жайылтууга бир дагы бир чоң чоң бир аракеттерди көрөбүз деген бир жакшы ниетибиз бар буюрса эң сонун анан табылды биз ушул бир адамдан бир китеп долбоору чындыгында эле ушунчалык дүң болуп баардыгыбыздын жан дүйнөбүзгө ушунчалык жаккан баардыгыбыз мына ошол долбоордун алкагында аябай жакшы таасир алганбыз анан дагы кандай долбоорлор алдыда турган чагы алдыда буюрса китепкөй марафон деген ушу жай ичинде пландап атабыз жарыясын кетирдик бул ошо баягы марафон кадимкидей эле жүгүрүп жүгүрүшөт ошону менен бирге ошол жерде китеп жөнүндө жакшы сөздөр айтылып бул жерде баягы эме деген барго инсан үч жактан калыптанышы керек деген нерсе барго руханий интеллектуалдык жана физикалык жактан депчи бул жерде үчөө тең камтылат биринчиден адамдар жүгүрүп физикалык жактан өзүлөрүн чыңаса интеллектуалдык жактан китеп окууга чакырат руханий жактан ошол жакта бир жакшы адамдар келип сөздөрүн айтышат да ошол бар сыйлык эмне берилет сыйлыгы сыйлык жагын китеп берди китеп берди сөз сага эң чоң белек чындыгында эң чоң белек болот анан дагы бир долбоор айтып коелу буюрса китепке кыргыз армиясы деп буга чейин баштадык эле бүгүнкү күндө бир оңго чукулдап калды окшойт баягы аскер бөлүктөрүндө китепканалар жаңыланган
Ал жерде туруктуу иштер жүрүүдө да. Ошо Улуттук гвардиянын Бишкектеги Чоңташтагы аскер бөлүгүндө, бияктагы негизги аскер бөлүгүндө ошондой эле азыр кече гана сүйлөштүк, КСИН бар го, жазалар аткаруу комитет департаментинин. Ошолордун алдында Бишкекте 5 бөлүгү бар экен. Ошол жерлерди бизге да уюштура ал деп атышат. Буюрса ошолор менен да берсе, китеп кыргыз армиясынын аталышы менен иштер болмокчу. Инсан. Анан ошол эле долбоорлордун алкагында болобу, негизи эле жаңы китептердин дагы ачылышы, жаңы китептерди ачылып, бети ачарып болуп атса керек агай. Албетте, албетте. Мисалы бул бирли мезгилде китеп ярмаркасы болот. Китеп тойлордочу. Азыр эми китеп той боюнча сурадыңар эле, табалдардан да кенен кылып айтып берди да. Анан мисалы авторлор китептерин алып барат. Анан ошо жакта мисалы анан баягы көчмө китеп дүкөндөр пайда болду. Аябай бир кызык окуялар пайда болду ушунун аркасынанчы. Анан мисалы жакында Азиянын Арстан деген китебимди дагы ушул китеп тоюна алканда да презентация кылдык. Анан кээ бир жаңы чыккан китептер окулат, ошо негизинде конкурс болот, ошонун тегерегинде дагы иш чара болот да, экисинен бири иштепчи. Анан дагы бир деген байкап атам. Ушул бирдикиге пикир кылсаң күчөп кете берет экен. Бир учурларда айылдарга барсаң рекет балдар, ошолор модада эле, ошолор авторитет болчу. Азыр эми кадимкидей батырга тең келебиз деп. Баттар кимдер жанагы жакшы окуган? Батыр деген бир бала бар, ал жылына бир 100 китеп окуп тур. Андан да көп окугандар бар экен. Баткендик кыздын баланын аты ким эле? Ким? Нурбек. Нурбек. Ал бир 130-дай окуп коюп тур. Айылдан эле чыгып атышат да, анан эң кызыгы бат окуган техниканы өздөштүргөндөр көбөйдү. Мен өзүмдүн ушу бир гана сесин деген китебимди казакстандык бир кыз 12 000 сөз окуйт экен, примерно ошентип жазганмын да. Азыр эми кече ушул долбоорго башынан бери катышып келаткан Бекмырза деген жигит бар, 84 000 сөз окуйт экен минутасына. Эң рекорд койгондо дейт 250 бет китепти бир минутада бүтүрдүм дейт. Эми мындай акылга салсаң туура эмес, мүмкүн эмес деп көрүнөт. Рекорд дүйнөдө 400 000дан ашыгыраак экен, бул 85 000ге жетип калыптыр. Кыргызстанда 200 000 минутасын окуган кыздар пайда болду. Ушундай да мындай жайылып баратат. Анан ошон үчүн китеп менен дос болсок, баягы жаштык менен боштук бириккенде проблема көбөйөт да. Сомбулук бар, өзүн өзү өлтүрүү, стресс жанагындай. Ошон үчүн китеп менен дос болгон эл элим менен дос болот, элим менен дос болгон эл алдыга кетет экен да. Ошон үчүн Азиянын Арстаны ойгону деп бекер айткан жокмун. Эми бул долбоордо башынан баштап демил көтөрүп жүргөн балдар бар, мисалы Бакай, Эрлан, ошол эле жана Айгерим деген, ошол Бекмырза. Эми ий коюшу кайсы бирин айтайын деген эле бир плеяда пайда болуп калды да. Анан мындай бойлорун жашырып эле өздөрүн көрсөтпөй эле ач калган, кеч калган балдар ушуну кылып койду. Бул быйыл билесиздерби, өткөн жылы КМШда дебют, Садрусова дебютта биринчи орунду алып сыйлык алды да. КМШда элестетип көрсөңүз, мурдагы бул СССРдин чоң сыйлыктарынын бири да. Ошон үчүн Куда кааласа мына көр армандарга айтат элем, ойлонбоңуздар, бизде жакшы балдар бар, алар ойгонду, алар келатат, Кыргызстандын келечеги аябай кең, Кытайдын карызын деле ойлонуп көрбөңүздөр, акыл өссө мына 85 000 мүмкүн эмес деп отпадык беле. Ошол сыяктуу Куда кааласа Кытайдын карызын бат эле төлөйбүз, анан Кытайга да карыз беребиз. Ушундай бир духту көтөргөн балдар пайда болду да. Ошон үчүн жакшы баары. Ушул мүмкүнчүлүктү пайдаланышы соңку суроолорубуздан болсун жеке өзүңүзгө. Мисалы баягы мамлекеттик кызматтан кеткенден эстем кичине убакыт көбүрөөк болуп калды болуш керек деп ойлоп атам. Жеке чыгармачылыгыңызда кандай болот, котормолоруңуз? Ой, ачыгын айтайын, ушу жеке чыгармачылык убакыт болбой атат. Адеген орозо болду, орозодо ибадат, түндөс уйкуң канбай деген, анан ибадат менен өттү, андан кийин эле ушу эл аралап жүрөбүз. Анан аялымды айтат, ушул жазганга аябай сонун күчүлүк эле, менин баягы призванием ошол да. Бирок мындай ири этте бир эттеп алдым, аманчылык болсо кийинкиси мындай ыр жыйнагымды чыгарсам деп атам да, буга чейин жалаң эле кара сөз болуп келатат эле. Анан поэзияга да аябай кызыккан балдар бар экен. Поэзия кечтери болуп кетет да, акындар бар бир окуп берет, эми укмуш. Кечээ мисалы Акбар Кубанычбеков алып барды, баягында Бердибек Жакшылов, Жамгырчиев келген, Сыймык Бейшекеев барып берди мисалы бир иш чараларгачы. Эми укмуш эле болуп атат. Ошон үчүнчү баягы миң укканына бир көргөндөй табылды. Кийинкиде ушул атайын чакырчы, ушул журналист. Телеканалдарга да мүмкүнчүлүк бериңиздерчи, баралар. Мындан жакшы болот. Таласка деле барып келиңиздер, ал жакта эми азыр кызматташуу бар да. Талас телеканалы тартса сиздер чакырсаңыздар болот. Анан барасыңыздар, барып келсеңиздер да болот. Машинада кээде бош орун болот. Ошон үчүн чакырабыз, Кудай буюрса. Бир журналисттин көрүп келгени жакшы, анткени журналист жөн эле калбайт, айтып бере берет, чыгарып бере берет, анан таркайт дегендей. Биз кыйын мактанабыз ага.
Чындыгында эле, миң уккандан бир көргөн артык дейт сөзсүз түрдө ошол жерге сиздер дагы китеп тойго барып, сиздер дагы өз көзүңүздөр менен көрүп, өз жан дүйнөңүздөр менен сезип келиңиздер дейлик. Мына ошол китеп дүйнөсүнө саякатка чыгуу үчүн биз атайын меймандарыбызды чакырган болчубуз. Эми сиздерге учурдан пайдаланып эркин микрофон сыналык. Так болду, сен сүйлө. Келиңиздер. Айтайды го. Я биринчиден ошол мүмкүнчүлүк үчүн тереңден ачылып билдиребиз силерге. Бир айтарым, мен өзүм жаштарга кайрылат элем, өзүм курдаштарга, ушул инди карындаш инилериме. Келечек бул өзүбүздүн колубузда. Аны биз улуу мундан же башка Россия же Кытай же Америка деп алардан күтпөйлү. Качан оңдоп берет, качан түзүп берет, качан мындай мамлекетке өнүктүрүп атат. Ар бир нерсе өзүбүздүн колубузда турат. Эртең мамлекетибиз жакшы болуп өнүгүп кеткен болсо да, бул өзүбүздүн жетишкендигибиз. Мамлекетибиз абал кыйын болуп кетсе да, бул өзүбүздүн шалакалыгыбыз. Себеби биз өтө бактылуу муунбуз, өтө бир мындай керемет доордо жашап атабыз десек эч жаңылышпайм. Себеби бул күндө ата-бабаларыбыз канча кыялданып келишкен, канча жанын берген, канча апаларыбыздын көз жашы кеткен дегендей, анан азыр колубузду каяка сунсак жете турган доордобуз. Билим болсо билим менен, бизнес болсо бизнес менен, өз алдынча баягы чыгармачылык талант болсо талант менен кете турган шарттабыз. Ошон үчүн бүгүнкү күндү мындай текке кетирбей, ар бирибиз өзүбүздүн колубуздагы мүмкүнчүлүктү туура пайдаланып, эртеңки мындай келечегибизге жаркын, келечегибизге татыктуу баралы дейт элем. Анын бир жолу бул китеп окуш. Китеп окусак биз өсөбүз, өнүгөбүз, ошону менен бирге коомго бир жакшы инсан болуп чыгууга жардам беребиз. Ыраазычылык билдиребиз, ага келиңиз. Мен кошулам ушул сөздөргө. Анан жанагы азыр 11-ди бүтүп шаарга келем дегендерди айтат элем, келип эле бир адамдан бир китептин чөйрөсүнө кошулгула. Кайсыл чөйрөгө кошулса ошол жол менен кетет да, баягы түнк клубга баргандар менен эмес, мушташкандар менен эмес, хулигандар менен эмес, ушул чөйрөгө кошулгула. Бул өтө маанилүү нерсе. Анан Кореяда бир китепкананын алдына жазылып турат дейт да, Today's reader, tomorrow's leader депчи. Бүгүнкү окурман эртеңки лидер деп. Ошон үчүн сөз баштаган эл баштайт. Кыргыз сөздөрү окуңуз, карасаңыз бир эле сөз да. Ошон үчүн Кудайым колдосун, коргосун, ушундай долбоорлоруңуз көп болсун, жаштарыбызга Кудай көз тийгизбесин, өмүрүнө береке. Силерге да чоң рахмат. Чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мынакей коомдук ишмер, акын, жазуучу Нуржүгүт Кадырбеков агайыбыз, бир адамдан бир китеп долбоорунун уюштуруучусу, дагы да болсо китептер тууралуу көптөгөн долбоорлордун уюштуруучусу Табылды Муратбеков болду. Атанкес ТВ силерге күн сайын пайдалуу кеңештерди берүү менен өз көрсөтүүсүн жыйынтыктайт. Кайрадан ушул эле көгүлтүр экрандан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар деп коштошолу. Ооба, 2 сааттык аралыкта сиздерге кызматта менен кызыл көйнөк жалжалым, Алтынай Шайбулдаева жана ошондой менен Азат Байбеков болдум. Кайрадан эртеңки күнү таңына, жума күнү таңына түз эфирден көрүшкөнчө бар болуңуздар.